жардам бересиңби мага? Ой, жардам берем быйыл. Чай дамдуу экен. Айнурчка, көрдүң бе? Эми бирде грил кыла турган болсокчу, байтышуну бүтүп онлайндын приложениясын көчүрүп үйдө жооптор эле малга айыл чалбага акча беребиз. О, мынакей биздики даяр. Чайдан куйбайсың. Ой, куйбайсызбы? Же куяйын ба? Куй. Амен, көрөм. Алыңыз. Кыргызстан эли үчүн жаңы тариф, элдики тарифи. Бул мобилдик телеберүү жана аны каалаган түзмөк аркылуу көрүүгө болот. Мобилдик интернет үчүн гигабайттар, чектөөсүз соц тармактар жана мессенджерлер. Мындан тышкары, өлкөбүздүн бардык мобилдик номерлерине акысыз чалуулар. Мунун бардыгы элдики плюс Мегаком ТВ тарифи. Мамлекеттик уюлдук байланыш операторунан. Встречайте! Новый тариф для народа Кыргызстана. Тариф «Элдики». Это бесплатное мобильное телевидение на любом устройстве. Гигабайты мобильного интернета, безлимитные социальные сети и мессенджеры, а еще бесплатные звонки на все мобильные номера страны. Это все тариф «Элдики» плюс Мегаком ТВ от государственного оператора сотовой связи. Сервисом BTBPay от Baitushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от Baitushum к смартфону или смарт-часам. BTBPay. Покупки в одно касание. Сервисом BTBPay от Baitushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от Baitushum к смартфону или смарт-часам.
BTB Pay. Покупки в одно касание. Bugün balandın, roditelski sabraniyesi var ken. Sen barıp gelmeysin be? Ben tigi yemi görüm da, bank görüm da, bana kredi görüyorum bile. Bugün bari oçetke durup, azap ayaktan. Ben emet alayım, o şey alayım. Var demet. Hem niye oldun pazarga barış keregile? Bıyıl jardan beresin mi ha? Jardan berem bıyıl. Tigi bıltır kıtayla. Prosto az bank da oçetke durup, elinin barıyla kredi alıyordur. Az batsana, oçetme ilk adım. Git az men girem oçet, ana yenge sen giresin ha. Ya oçetim gel, daldır yübeyin, davay. Çay damdı o ki? Ya Enduşka gördün mü, en bir de kredi platformu olsa oku. Bayit şunu bütün online'ın iklajenesini göçürüp, üyde cevaplar ile malga ayın çalmak akçalıyor hepsi. O, buna ki ciddi dayar. Çaydan kuybeysin. Oy, kuybeys bu. Çek uyayayım bak. Kuy. Amel, kuyuyorum. Суалыңыз. Кыргызстан эли үчүн жаңы тариф, элдики тарифи. Бул мобилдик телеберүү жана аны каалаган түзмөк аркылуу көрүүгө болот. Мобилдик интернет үчүн гигабайттар, чектөөсүз соцтармактар жана мессенджерлер. Мындан тышкары, өлкөбүздүн бардык мобилдик номерлерине акысыз чалуулар. Мунун бардыгы элдики плюс Мегаком ТВ тарифи. Мамлекеттик уюлдук байланыш операторунан. Встречайте! Новый тариф для народа Кыргызстана. Тариф «Эльдики» – это бесплатное мобильное телевидение на любом устройстве. Гигабайты мобильного интернета, безлимитные социальные сети и мессенджеры, а еще бесплатные звонки на все мобильные номера страны. Это все тариф «Эльдики» плюс «Мегаком ТВ» от государственного оператора сотовой связи.
Теперь с сервисом B2B Pet by Tushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от by Tushum к смартфону или смарт-часам. B2B Pay. Покупки в одно касание. Сервисом B2B Pay at by Tushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от by Tushum к смартфону или смарт-часам. B2B Pay. Покупки в одно касание. Бүгүн балаңдын родительский собраниеси бар экен. Сен барып келбейсиңби? Мен тиги эми көрөм да, банк көрөм да, баа кредит көрбөдүм беле. Бүгүн бар очередке туруп, азап аяктан мен эмне табайм ошо жерде? Барды мен. Эмне болдуң базарга барыш керек эле? Быйыл жардам бересиңби мага? Ой, жардам берем быйыл. Ты был только тогда. Просто аз банкта очередьте тут отпай. Мельдин барли кредит алу оттыр. Аз ботсанга очередь мел кон. Тит, аз мен гирем очередь, ана инги сен гиресин, а? Я очередь мел, дал дыр юбейн, давай. Чай дамду оке? Айнышка, гордым, бейн беде кредит ала тұрған болсак, шыпайты шуны бүтіп онлайн негла женесі көчір, үйді жауап тұр ле, малға айын чалпыға ақчалай рөз. О, мұна кеп жидке дайар. Чайдан құйбайсын? Ой, құйбайс бі? Че, қойайын ба? Қой. Амел, көр.
Özbekistan жана Таджикистан курама командалары тос болду. Ladies and gentlemen, let's welcome the teams of Uzbekistan and Tajikistan. Айындар жана Мырзалар, ордуңуздарда туруп коюңуздарды сурайбыз. Өзбекстандын мамлекеттик гимнин жазабыз. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Uzbekistan. Саламатсыздарбы, ардактуу замандаштар. Кыргыз спорту телеканалы жалпыңыздарга Газпром спорт комплексинен салам айтат. Бүгүн Азия футбол, футзал тагарагын ушул 2022 жылдагы кубогунун тандоо этабы 3-чү тур финалдык оюнга барабар болгон беттеш. Себеби буга чейин 2 команда тең 2-ден жеңишке жеткен, ал эми 3-чү беттеште ким
Жок, мен жаңылышам, ардактуу спортчулары Тажикстан тең чыккан Афганистан менен Өзбекстан эки жеңишке жеткен. Кайсыл бир деңгээлде мына ушул командалар биринчи орун үчүн күч сынашат. Себеби буга чейин Өзбекстан Непал менен Афганистанды жеңген жай бар. Ал эми Тажикстан болсо Афганистан менен алгачкы беттеште тең чыгып, экинчи оюнда Непалды өтө ири эсепте утуп алган. Андыктан келиңиздер, жалпыңыздарды дал ушул кызыктуу беттешке чакырамын. Кантсе дагы буга чейин ушул Өзбекстан менен Тажикстандын футзал улуттук курама командалар футзал боюнча бири бири менен беттешип жүргөн, а бирок бул оюн, бул курам таптакыр башка, бардыгы өз дараметин, өзүнүн мыктылыгын көрсөтүп гана бел байлаган оюн. Андыктан жалпыңыздарга дал ушул беттеште кайдыгер калбайбыз деген терең үмүттөбүз. Назарыңыздарда Өзбекстандын курамасы, дал ушул команда менен тааныштырып баштайын. Бүгүн дарбазада 12-чи номер менен Равшан Элибаев, талаада болсо 4-чү Ихтиёр Попиев, 6-чы Хамроев Илхом Джон, 8-чи Хусниддин Нишонов, 10-чу Чорлиев Даврон. Ал эми алмашып ачуучулар: 1-чи Элмиродов Аббос, 2-чи Анасхон Рахматов, 3-чү Машрап Адилов, 5-чи Музафар Ахаджонов, 7-чи Тилшот Рахматов, 9-чу Элбек Тулкинов, 11-чи Акбар Усманов, 13-чу Хайрулло Салихов, 14-чу Таулят Ибрагимов. Ал эми башкы машыктыруучу Бахадир Ахмедов. Тажикстандын курамына токтоло турган болсок, негизги бештик төмөнкүдөй: дарбазада 2-чи номер менен Муродилло Аликулов, 6-чы Ибрис Йоров, 9-чу Файзали Сардоров, 5-чи Кырык Жаңырды жана Өзбекстан мына мынтип топту оюнга кошкондон кийинки нукту байкайбыз. Азырынча команда бул беттеште фаворит катары дагы саналат, а бирок оюн өзүнүн нугун айтат болушу керек. Дегичи алгачкы пас узатылган бул 14-чү номурдагы Дилшот Соломов командан капитан, 13-чү Бахтиёр Солиев. Ал эми алмашып ачык оюнчулар: 1-чи номер менен Фируз Бозмамадов, 3-чү Парвиз Рахматов, 4-чү Рустам Хамидов, 5-чү Самандар Ризомов, 7-чү Шафкат Халимов, 8-чү Мухаммаджон Шарипов, 11-чү Икболи Васицода, 12-чү Умет Кузиев. Ал эми башкы баштыруучу Байрав Вахидов. Демек беттеште улан көрөбүз: Өзбекстан оң канат менен жакын жүрүш жана топ болгон көзөмөл, чындыгында команданын чеберчилиги байкалып турат. Дегичи азыр Файзали Сардоров чабуулду баштоону ойлогон, а бирок бул ирет Файзали Сардоров максатына жеткен жок. Беттештин башкы калысы ливандык Халил Балхашан, 2-чи калыс жапониялык Оя Кусубаса, ал эми 3-чү калыс Ким Джон Джи болсо, убакытты караган калысы дагы Түштүк Кореялык Жо Юнг Ха. Демек бардык расмий өкүлдөр менен таанышып алдык. Азыр Файзали Сардоров мына жерде жатат, ага болсо өз жардамын көрсөтүү үчүн Тажикстандын дарыгери келди дагы жардамын көрсөтүп жаткан учур. Мен болсо айтып өтөйүн, буга чейин ушул Өзбекстан алгачкы оюн күнүндө 10 апрелде Непалды 5-1 эсебинде утту, андан кийин экинчи оюнда Афганистанды эле дал ошол 5-1 эсебинде утту. Тажикстан болсо кыл чайнашкан беттеште алгачкы оюн күнүндө 2-0 эсебинде Афганистанды утуп жатып, кийин эсеп 2-4 айланып Афганистан алдыга чыкты. Бирок Тажикстандын оюнчулары күчүн топтоп туруп 4-4 кылууга жетишкен. Алгачкы дал ушул беттеште Афганистан менен Тажикстан тең чыкты. Ал эми кечэки оюн күнүнүн эсебинен Тажикстан 11-1 эсебинде Непалды утуп алды. Андыктан келиңиздер, көрөлү, командалар барган сайын ушул мыктылыгын арттыргандан арттырып бара жатат. Ал эми Өзбекстан команда улуттук курама командасынын оюнчуларынын чеберчилигинде азырынча кеп жок. Ушул жерден Умет Кузиев менен жакын байланыш, соку жолдонуу жок. Тажикстан дагы кармалууда. Идрис Йоров сол канат менен жана чабуул көп барган жок. Дилшот Соломов Умет Кузиевке мына ыңгайсыз жерден пас узатты, дагы азыр кайрадан Файзали Сардоров өзүнүн ордуна чыкты. Умет Кузиев болсо кайрадан алмашууга кетет. Дал ушул Файзали Сардоров менимче бул турнирде Тажикстандын ушул лидерине дагы айланууга белсенип турган учур. Дегичи жакынкы бурчка Дилшот Соломов сокку жолдогон Өзбекстандын дарбазачысы
Равшан Элибаев өз орнында. Равшан Элибаев мықты жас жасалғасы менен ойыншы екенін Манчестерде дана көріп тұрады. Болыш керек дегенше дағы бір рет қалсын шығарған жаңғырды. Дағы бұл жерде фол орын алған. Азырынша бардығы тактикалық фолы жоқ. Тәжікстан алғашқы фол демек алардың құржынына жазылды. Дағы ұшыл жерден Өзбекстан ойыншыларының шеберсілігін дағы бір рет сіздермен байқасақ болады. Басташу менен ешқандай ашыққан жоқ. Жана менімше Қырғызстанның ойыншылары дағы жөн эле алдыға пытырап шыршөрөй дал ушундай мукта ойнош керек. Ашыкпайт, караңыздар, шашпайт. Командалык жүрүш менен дагы бардык нерсени ишке ашырууга умтулат. Тегиче топ Ихтиор Попиевдин бутунан талан таштап кетти. Дагы Тажикстандын ойунчулары кезекти өз колуна алат. Алардан дагы жаман эмес жүрүштү көрдүбүз. Андыктан ашыкпай. Туралы Солиевге узатылган пас жана Бахтиёр Солиев өзү кулагынан кийин Өзбекстанда мына 4 оюнчу дароо алмашууга чыкты. Кимдир бирөө мына ушул эртем алмашуу менен атаандаштарын адаштырууга бел байласа, кимдир бирөө тескерисинче мына ушул эки курамды тең чарчап туруп, андан кийин гана алмашууга барып өзүнүн ийгилигин жаратууга ашыгат. ФИФАнын рейтингинде футзал боюнча Өзбекстан 25-чи орунда, Тажикстан болсо 56-чы сапка жайгашкан. Буга чейин мен жаңылышпасам ушул 55-чи орунда болчу. Бүгүн мына соңку тизмек боюнча ошондой, ал эми Түркмөнстан 74-чү орундан 65-чи орунга көтөрүлдү. Ага дагы менимче Кыргызстан утканы башка себеп болсо керек. Алкы бурчка узатылган бас жакынкы бурчту көздөн алып топту чөмөлткөн Анашхон Рахматов. Ар бири азырынча ашыкпайт. Тажикстандын оюнчулары деле өзлөрүн салкынгандуу сезди. Алардын башкы максаты, жеке менин пикиримде, бүгүн эң негизгиси ири эсепти утулбаш керек. 1-0, 2-0 же болсо 2-1 деген сыяктуу гана эсеп Тажикстанга ийгилик алып келет. Тегиче Файзали Сардоров эмнени ойлоп табат? Жакшы пас, мүмкүнчүлүк бар, сокку жана ушул жерден Өзбекстандын дарбазачысы кайрадан өзүнүн чебер оюнун көрсөттү. Равшан Элибаевдин андай жогорку деңгээлдеги оюн өткөргөнүн байкадыңыздар болуш керек. Эми каршы чабуул, бул болсо Өзбекстандын капитаны Дилшот Рахматов. Афганистанга ошол алар Афганистанга каршы оюнда дагы Өзбекстан корболду 5-1 эсепте утканына карабастан, дал ушул капитаны Дилшот Рахматов чечүүчү ролду ойноду кечээки оюнда. Алыскы бурчка жакын пастар мененби? Жок, бул эрте эми Өзбекстандын каршы чабуулу кооптуу болчу ыктымал. Дегиче Рустам Хамидов топту тарттырып жиберди. Алды өзү тартып алууга бирок белсенген болчу. Азыр болсо Өзбекстандын оюнчуларында чоң бир мүмкүнчүлүк жаралып турганын көрөдөсүздөр. Жана биз болсо байкайлы. Жана оң канатка узатылган пас. Тарыметине жетпегенден кийинки Тажикстандын бул төрттүгү эмне, кандай оюн сунуштайт көрөбүз. Алдыга узун пас Хамидовго. Рустам Хамидов ал пасты байкабагандан кийинки жүрүштөр эң негизгиси командаларына эреже бузууларга эмес, тескерисинче командалык жүрүшкө басым жасап жатканы аларга артыкчылык берет. Жана ал үстөмдүктү биз сөзсүз түрдө дал ушундай кооз ойдор менен дагы көрө алабыз деп ишенели. Фол, дагы бир фол, экинчи фол демек катталды. Фолдордун саны боюнча Тажикстандыкы эки айлана. Ау, жакынкы бурчка сокку жолдон деп бүткөнбүз, бирок жок. Өзбекстандын оюнчулары мына мынтип көзөмөл бурчтан чыгарып берүү бул беттештеги алгачкы стандарттык абал. Жана стандарттык абалдардан Өзбекстандын чеберчилигин байкаган болчу. Топту Мурадилло колго алды дагы Хамидовго, бирок
Rustam Hamidov. Pas mına maksatına jetken jok. Demek ki ak tüstögü Özbekistan'dan oyuncuların görülü. Alustan sokku joldondu. Buga çeyin munday sokkuğa bargan emes. Karşı şaul kop tol çıktı mı? Sokku jana kayradan Ravşan Elibayev çeberçiliğin görsöttü. Umet Kuziyev namtı artı gözde. Almaşuğa gitti dağı. Almaşuların jürüşün dağı. Baykaylı. Çakın pastar menen. Demek ki Tajikistan hazır bir gol jazıp kolu mümkün. Emnege çünkü memçe folda adaştırıp golga jazıp oldu olsa gerek. Artkeni foldorun sanı 2 gol için. Şana burçtan çıkartıp örü. Ornala tavamına emi gana foldorun sanı 10'du. 0-2'ye jetkirip. Alustan dağı bir soku Dilşot Salomov'tan oran aldı. Özbekistan artkı bölüktün alğaçkı törtük tavada iki komanda da ten. Jana bulardın oyunu kanday nuktan ulanat körebiz. Azırınça Tajikistan ушул күтүлгөн oyunga барган жок, көпчүлүгү Тажикстан ошол көнчө каршы чабуулган чыгат деген, албетте ошол нерсенин бардыгы орундалууда. Алдыга узун чыгарып берүүлөр менен каршы чабуулга дагы басым жасап жатканы талашсыз. Файзали Сардоров өт алган жок. Өзбекстандын бул жүрүшү кооптуу болушу толугу менен ыктымал. Дегиче 4-нчү номердагы Ихтиёр Ропиевдин бутунан топ таланы таштап кетти. А бул болсо Идрис Йоров, Йоров. Аликулов менен, Аликулов алдыга дагы бир узун пас. Арттан Өзбекстан оюнчулары эң негизгиси бул ошол беттешти көрүүгө келген көрөрмандар кайдыгер калбай турган оюндагы жүрүп жаткан эсиңиздерге сала айналыстан жолдонгон сокку жана бул ирет Мурадзулло Аликуловду текшерген Ихтиёр Ропиев болду. Өзбекстан жакын ошол жүрүштөр менен дарбазага жолсо ошол айыпсызгын ичине кирип бара албаганын байкагандан кийин алыстан сокку жолдогон өтүп алды. Ал эми Тажикстан болсо өз күтүлгөндөй эле гез-гези менен алдыга узун пастар чыгарып каршы чабуулдан дагы Өзбекстан оюнчуларын кармоого үмүттөнүп турган учуру алганда жыйынтык белет көрөбүз. Сол канатка жана Сардоров экинчи ирет топту тарттырып жиберди. Бул ирет эми Сардоровдун катачылыгы кандай орго турат? Эчи гол. Эсеп 1-0 жана бул голду Илхамжан Хамуроев өз эсебине. А жок, 8-чи номердагы Хуснидин Нишонов өз эсебине жазган. Хуснидин Исанов пас узатылышы болчу, бирок Тажикстан оюнчулары мындай абалга даяр эмес экенин дагы көрдүңүздөр. Биз болсо көрөбүз. Demek ki jürüştü baykaylı eng negizgisi. Tigide başkargan bilbetken, jo bilbetken tigeçe. Şanam.
Мындан аркы жүрүш уланат. Биз болсо. Жүрүштү көрөлү. Өзбекстан топтом. Алыстан сокку жолдоп көрдү. А бирок Хуснидин Нишоновту. Булар теми бардыгы. Чөбөрчүлүк менен дагы карап турган учур жана дагы бир. Жүрүш натыйжада. Үстү көрөлү. Алды озотулган бас болчу. Өзбекстан көзөмөлгө топту толугу менен алды. Жана алар бул беттеште Тажикстанга өзүнүн оюнун сунуштап жаткандагы. Байко достор, көрөлү. Аба алганда уланат. Алыскы бурчка дагы бир сокку. Бул ирет Мурадилло Аликулов өз ордунда болду. Тажикстан. Кузиевке. Умет Кузиев. Калтырган пас жана алыстан тип Шафкат Халимов. Топту жөн гана жоготуп жибербейин деген ойдо сокуну жолдоду. Демек, көрөлүм. Борбор Азия командалары, коңшу өлкөлөр жана аларда талаада гана күрөш болбосо, башка учурда бардыгы керемет түрдө азыр болсо, эки оюнчунун Дилшот Рахматов жеңил гана өзүнө тартып жаңылыштыргандан кийин ийгиликтүү оюн өткөрүүгө ашкан болчу. Жана мындан ары кабалды байкайлы. Рустам Хамидов. Хамидов артты көздөй кайткандан кийин Өзбекстан дагы да болсо жүрүштү өз колуна алууда. Пасташуу жок. Бул ирет чимирилте жолдонгон сокку жана Дилшот Рахматов чындыгында күтүлбөгөн жерден сокку жолдогон болчу. Өзбекстан 3 пас менен. Көрдүңүздөр Тажикстандын прессингинен кандай чыгып кеткенин. Алыстан жолдонгон сокку бир гана Кыргызстанда гана эмес Өзбекстанда дагы мына тип чыгып ойногон дарбазачы бар экенин байкасаңыздар болот. Ага албетте каршылаштарынын оюну мүмкүнчүлүк берип атат. Азыр Равшан Элибаев Тажикстандын жарым талаасына кирип ары менен сокку жолдоп артты көздөй кайткан учуру дээрлик биринчи таймдын жарымы соңуна жакындап бара жаткан учур жана эки жакта тең көрөрмандар болушунча мына ушул өзлөрүн салкынгандуу кармоодо. Равшан Элибаев алыскы бурчка узатылган пастан кийин Тажикстанда кайрадан тип оюнчулар алмашыга чыкты дагы алар дагы болсо өзүнүн оюнун толук көрсөтө албайт. Биринчи
бөлүгүндө алгачкы 5 мүнөттүктө Тажикстан өтө ишенимдүү ойногон каршы чабуулдар окшошуп жаткан азыр болсо тескерисинче толук топту көзөмөл Өзбекстандын курамасында жаман эмес прессингден чыкты. Сардоров кайрадан жазгырып өтө алган жок. Гүлчө карсылаштарынан бутун ортосунан өткөрүп кеттин дагы ойлогон болчу дегиче калсын ишкарыгы жаңырды. Демек 3-чү фол. Торналды биз болсон. Görelli. Jangılışı soku gol. Esep 1-1. Dilşot Salomov darbazaçının jıyıp ketkenin mıktı goldondu. Özbekistan'ın oyuncusu dağına pas berdi jangılışıp kaldı. Şındığında mınday paslardı. Uzatpaş kerek bolçu. Darı otura emes bas jıyıntığı esep 1-1. Kanche dagı Anashkon Rahmatov mындай паска жол бербеш керек болчу эми болсо эсеп 1-1 дагы оюндун жүрүшүн кайрадан 1-1 эсебине теңелген эсептерде көрөбүз. Тажикстан керек болсо өзүнүн тайпасынан биринчи орунда чыгууга бүгүн ашыгат. Ал кандай болот көрөбүз. Тажикстан Каршышкорау Файзали Сардоровдун бутунан бул беттеште эмнегедир топ токтой турган учур болбосо Тажикстандын лидери болчу. Жана мына күрмандар кадимкидей Тажикстан гол киргизгенден кийин жанданды. Тажикстан менен колдоого дагы алып турган учуру жакын пасташуу арткы бөлүккө. Жана топту чындыгында алып койду болчу. Муратулло Аликулов колун чоюп алды өңгүнөт. Жана Файзали Сардоров топту токтотуп оюнда токтото албай аны өзүнүн дарбазасынын өзүнө жолдоп алган дагы Муратулло Аликулов ордуна турду бурстан чыгарып берип орун алат. Uzatılgan pas jana karşı çavul kanday nukka ulanat degiçi bette bul retemi Afşan Elibayev komandalaşların koldoo algan жолдойбу Өзбекстандын оюнчулары жок эң негизи бардыгына көзөмөл менен дагы оюнду өткөрүүгө ашык атат. Айрым учурда 3-1 айрым учурда Өзбекстан 4-0 система менен дагы оюнду өткөрөт. Азыр болсо каршы чабуулга барабы дегенбиз бирок аны болгон жок. Ушул жерден сокку жана дарбазанын сыртына силерге голдой көрүнүп кетти болушу керек бирок дарбазанын сыртын көздөй узатылды сокку 10 номурдагы Дауран Чорриевден. Хамидов тамга эмес пас чыгаргандан кийинки абал Тажикстан кандай оюнга барат сокку жолдойбу Хамидов жана тамай эмес сокку орун алды Рустам Хамидовдон. Кыргызстанда 2013 жылдан 2020 жылга чейин ушул мурдакы Сан Сити андан кийинки Спартак командасында ойноду.
жана кыргыз футзал сүйүүчүлөрүнө Рустам Хамидов таанымал. Бардыгын бир кыймыл менен ашыкча эч нерсе жок. Жана байкайлым бул ирет топту капталсыздыгынан кошочу Илхомжон Хамроев топку барды. Хамроев берген пас жана дагы бир кубаттуу сокку. Дал ушул каршы чабуулдун Тажикстан оюнчулары ойлогон. Азыр бул жерде 8-чи номурдагы Хуснидин Нишоновна бутка кагы тээп койду деген дагы көрсөтмөнү өрүтөт, а бирок ал нерсеге калыстар ынанган жок. Алардын дагы өзүнүн пикири бар. Биз болсо улантып көрөлү. Өзбекстан жүрүштү. Узатылган пас бул, сокко аралашпас болчу, дарбазанын тирегичине тийип кайтты жана Мурадулло Аликулов эми колума тийбеди деген көрсөтмөнү берсе дагы ал нерсе эсепке алынбайт. Арты көздүү дагы бир пас алыстан жолдонгон сокку. Натыйжада Өзбекстан албетте бир голду каршы чабуулдан өткөрүп болгондон кийин дал ушундай сокку артынан сокку жолдоду. А бирок ал нерсенин бардыгы ишке ашуусу дагы оюнга турууда. Өзүмөлдөгүчө каршы чабуул Хамидов сокку жолдойбу? Жолдошу керек болчу, кечикти. Пас дагы таама эмес, эми тескерисинче Тажикстандын дарбазасын көздөй жүрүш жана мына мынтип Мурадиллонун үстүнөн топту ашырган Даврон Чориев болчу. Даврон Чориев ишенимдүү. Жолдогондо анда абал бир топ башкачараак болмок. Азыр болсо Илхомжон Хамроев узаткан пас жана кечикти. Убакыт эсептелген, дал ошол убакыттан кечиккенде каршы тарапка топ өтүп жана Файзали Сардоров, Идрис Йоров эко бул ирет бири бирин түшүнгөн жок. Равшан Илибаев оң канатка дагы бир узун пас жана ушул жерден Тажикстандын оюнчусу ийгиликтүү жазгыруу өттү. Кимге пас? Өзү деле сокку жолдоп койсо болмок, а бирок бардыгын 100% голго ашырам деген ойдо болду болуш керек эле Бахтияр Солиев. А бирок Солиев менен Файзали Сардоров бул ирет эко бири бирин түшүнгөн жок. Эми болсо Өзбекстан соңку бир мүнөттөгү абалда Тажикстанга дагы мына чабуулга барууга мүмкүнчүлүк түзүп берүүдө.
Бул осо ага чейин толук көзөмөл мына Өзбекстандын оюнчуларында дагы болчу. Демек эки команда тең бири-бирине бирден гол киргизгенден кийин анчейин чочулабай дагы калды болушу керек. Top 11 numaradaki Akbar Osmanov tomutan talanta iştap getti. Sardorov aldı uzatılan pas Cintiği. Kürüştü Baykaylı. Hazır Tajikistan oyuncular bolsunca Korgon küçük ötügön aşıkkan bolçu soku jok uzatılgan pas jana bu betteşti albette Muradullon Alikulovtun darbazasının kaysıl bir dengelde ушул ийгилигиле сактап калбаса Muradullon өтө көп ишенимсиз бирде оңдо бирде солго секирип жаткандагы байкоо достор биз болсо көрөлү. Özbekistan bardığın gözümeler kıldım çok bu yolda yok karşı çavul aman da karşı çavulga çalgan yok kalışıl Tajikistan 13. numaradaki oyuncu Солиев каршы алууга чыга ашыгып кечи бир сокку. Алыстан келген сокку менинчи Мурадулло Аликуловко. Эч кандай деле коопту жараткан эмес Сардоров. Жана эч кандай гол жок. Йоров узаткан пас Тажикстан гол киргизиши керек болчу кечикти. Чындыгында дарбаза чыгыны көздөй кубаттуу сокунун жолдошу керек болчу ал нерседен кандайдыр бир жыйынтык чыгуусун мүмкүн дагы болчу. Тажикстан жаман эмес азыр барган сайын бул таймдын соңун өз көзөмөлүнө алууга дагы ашып турган учур жана тайм аутта биз болсо көрөлү кандай жыйынтык болот. Фолдордун саны боюнча 1-3. А бул болсо Бахадыр Ахмедов Өзбекстандын футзалчыларына кайсыл жерден кандай катачылыкка жол берип жатканын дагы көрсөттү. Тажикстанда соңку мына тайм ауттун астында керемет мүмкүнчүлүк бар болчу аны колдоно алган жок. Демек тайм аут жыйынтыкталды. 2 мүнөт 2 секундалык убакыт калган учурда Мурадулло Аликулов өз дарбазасынан топтоон калышат. Хамидов алдыга пас жана Равшан Элибаев дарбазаны таштап чыгуу менен оюн өткөрүүгө ашыккан. Алдыга узун пас чыгарды каршы чабуулга бирок бара алган жок. 12-чи номердагы Умет Кузиев Хамидов Кузиев өлтүрүп барышы керек. Алыстан кубаттуу соку Рустам Хамидовдун мутуна тийип
Alan taştap gettiğin. Biz bolsun. Görürüz de geçi. Jakınkı burçlu gözdeyi daha bir de soku zoldu oğun. Hosnidin Nişonov. Dal uşul Hosnidin Nişonov. Özbekistan'ın bugün kubetteştegi golünün avtoru. Özbekistan болгон жердин бардыгынан соку жолдогу азыр ашыгып турат. Алганда жыйынтык берет дагы. Байкайлы. Дагы бир соку жана бул өзүнүн коптулугун анчейин көрсөтпөдү. Шалды Өзбекстан эми жүрүшкө рат кайрадан эле. Дало жол голдун автору Хусниддин Нишонов алыска аралыктан соку жолдоду. Хусниддин Нишоновтун жүрүшүндөгү байкайлы. Өзбекстан жүрүштү. Борбордук бөлүк менен бул ирет. Да, бирок Үмөт Кузиевтин бутуна тийип топту алаанды таштап кетти. Жүрүштөр Кузиев. Demek ki jarım nöttü vakit kalan uçurdan. Aa, tize getirip alan eken. Kataçılık koptu çıktı mı aldı geçe gol. Cana bul Davron Choriyev. Albette bu uçurdu köpkö güttü Davron Choriyev. Ay birok bir tura emes pas. Jıyıntığı mantep Tajikistan'dın darbajasına ikinci goldu dağı alıp geldi. Alıstan çoldun gol soku. Evet, Tajikistan oyuncuları. Emi bundan başka arkası dağı çok. Hazır. Bara aldın. Bardığın. Oyunga koşuğa ümtünöt Kuziyev uzatkan pas. Özbekistan karşı çabuğa baruğa aşılıp turgan uçurunda Mantep Ümet Kuziyev çalım çıldı. Al emim Davron Choriyev bolson oyundu teskersinçe sol kanat menen baştogon aşılıp turgan uçur. Жыйынтыкта алды алгачкы тайм 2-1 эсебинде Давран Чериевтин калыска топ бергенин баарыңыздар байкадыңыздар, алышыңыздар керек. Алдыда 15 мүнөттүк тыныгу, андан кийин силер менен экинчи таймда амандашабыз. Эч кайда алыстабаңыздар.
Не кылып атасың? Он эмеле эмне тотом неге? Бүгүн балаңдын родительский собраниеси бар экен. Сен барып келбейсиң бе? Мен тиги эме көрөм да, банк көрөм да, банк кредит көрөм беле. Бүгүн бар очередке туруп, азап аяктан мен эме табайм ошо жерде. Барды мен. Эмне болдуң базарга барыш керек эле? Быйыл жардам бересиң мага? Ой, жардам берем быйыл. Ты былтыр кытайда. Просто аз банкта очередьте туруп атпайбы? Элдин баары эле кредит алып атыптыр. Аз бытсаң очередим келип калат. Жигит, аз мен кирем очередь, анан кийин сен киресиң, э? Мен очередим келди, алдырып ийбейин, давай. Чай дамдуу экен. Айнушка, көрдүң бе? Эмбиде кредит ала турган болсокчу, байтышуунун бүтүп онлайн приложениясын көчүрүп үйдө жаап барып эле малга айыл чалбак акча беребиз. О, мынакей жетке даяр. Чайдан куйбайсың. Ой, куйбайсызбы? Же куяйын ба? Куй. Амен, куярам. Алыңыз. Кыргызстан эли үчүн жаңы тариф, элдики тарифи. Бул мобилдик телеберүү жана аны каалаган түзмөк аркылуу көрүүгө болот. Мобилдик интернет үчүн гигабайттар, чектөөсүз соц тармактар жана мессенджерлер. Мындан тышкары, өлкөбүздүн бардык мобилдик номерлерине акысыз чалуулар. Мунун бардыгы элдики плюс Мегаком ТВ тарифи. Мамлекеттик уюлдук байланыш операторунан. Встречайте! Новый тариф для народа Кыргызстана. Тариф «Элдики». Это бесплатное мобильное телевидение на любом устройстве. Гигабайты мобильного интернета, безлимитные социальные сети и мессенджеры, а еще бесплатные звонки на все мобильные номера страны. Это все тариф «Элдики» плюс «Мегаком ТВ» от государственного оператора сотовой связи. Сервисом BTBPay от Baitushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от Baitushum к смартфону или смарт-часам. BTBPay. Покупки в одно касание. We'll be right back.
Теперь сервисом BTB Payet by Tushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от by Tushum к смартфону или смарт-часам. BTB Pay. Покупки в одно касание. Он именно для меня тотом не говорит. Бугун баландан родительский собрание соркен. Сен барып келбейсин бе? Мен тиеме көрөм да, банк көрөм да, банк кредит көрөм да. Бугун бар очередке туруп, азап аяктан мен неме табайм ошо жерде. Эмне болдуң базарга барыш керек эле? Быйыл жардам бересиң мага? Ой, жардам берем быйыл. Ты был только тогда. Просто аз банк очередь тетрот по мельным барле кредит алот. Аз вот сага очередь мелком. Ти, аз менгрем очередь, она не сингрез, не? Не, очередь мел, дал три бейн, давай. Чай дам дуке? Я Айнушка, гордым бейн беда кредит алот рома сок, чтобы пойти шумлю бы ты в онлайн. Игла жене сон гочур, бейде жал торле, малға айн чал бағақ чал ерес. О, мына кей бізді даяр. Чайдан куйбайсын. Ой, куйбайсын ба? Че куяйым ба? Куй. Амел, куярым. Алыңыз. Кыргызстан эли үчүн жаңы тариф, элдики тарифи. Бул мобилдик телеберүү жана аны каалаган түзмөк аркылуу көрүүгө болот. Мобилдик интернет үчүн гигабайттар, чектөөсүз соц тармактар жана мессенджерлер. Мындан тышкары, өлкөбүздүн бардык мобилдик номерлерине акысыз чалуулар. Мунун бардыгы элдики плюс Мегаком ТВ тарифи. Мамлекеттик уюлдук байланыш операторунан. Встречайте! Новый тариф для народа Кыргызстана. Тариф «Элдики». Это бесплатное мобильное телевидение на любом устройстве. Гигабайты мобильного интернета, безлимитные социальные сети и мессенджеры, а еще бесплатные звонки на все мобильные номера страны. Это все тариф «Элдики» плюс Мегаком ТВ от государственного оператора сотовой связи.
Özbekistan жана Тажикстан курама командаларынын ортосундагы беттешүүнүн экинчи тайму башталуу алдында турат. Демек жалпыңыздарды дал ушул керемет беттешке бирге назар салууга чакырамын. Биринчи бөлүк кандай болду? Биринчи бөлүктө Өзбекстан көрүк топко ээлик кылды. Көрүк сокку жолдоду, чабуулга көп барды. Ал эми Тажикстан болсо ошол каршы чабуулга чыгып, атаандаштардын катачылыгын колдонууга умтулган. Демек экинчи таймдан түшүп башталгандан кийин Тажикстандын көзөмөлүндө кайрадан алдыга каршы чабуулга чыгууга умтулган. А бул болсо Равшан Элибаев, Өзбекстандын дарбазачысы, азыр Тажикстандын оюнчуларын токтотууга мыкты ашыккан болчу. Сокку жолдонуш керек. Жакынкы бурчту көздөй сокку бар жана İdris Yorov öz sokusun жолдоп көрдүм. Мен болсо жалпыңыздарды дал ушул беттешке. Экинчи таймдын алканда да курамдар менен тааныштырылча чабуулду көрөлүчү Өзбекстан коопту бир чабуулга бара турганда сезилген. Тажикстан корккон жок. Эң ишенимдүү оюндарынын бирин баштап дейче топ талан таштап кетти. Эми болсо төмөнкүрөйт. Өзбекстанда дарбазада 12-нчи номер менен Равшан Элибаев, 4-нчи Попиев, Ихтёр Попиев, 6-нчи Илхамжан Хамроев, 8-нчи Хусниддин Нишонов, ал эми алмашууга чыгуучу оюнчулар. Төмөнкүрөй. 2-нчи номер менен Анашхон Рахматов бар, 3-нчи Машарап Адилов, 5-нчи Музафар Ахаджонов, 7-нчи Дилшот Рахматов команданын капитаны, 9-нчи Элбек Тулкенов, 11-нчи Акбар Усманов, 13-нчи Хайрулло Салихов, 14-нчи Давлат Ибрагимов, машыктыруучу Бахадыр Ахмедов. Демек Өзбекстан жүрүшү сокку жолдоно чок, Тажикстан толук көзөмөлгө алып дагы жетишти. Топтун каршы жүрүш эмне менен жыйынтыклап? Демек топту алан таштап кетти. Тажикстан төмөнкүдө дарбазада 2-нчи номер менен Мурадулло Аликулов, 6-нчи номер менен Идрис Йоров, 9-нчу Файзали Сардоров, 13-нчу Бахтияр Солиев, 14-нчу Дилшот Саломов. Алмашууга чыгуучу оюнчулары 3-нчу Парвиз Рахматов, 4-нчу Рустам Хамидов, 5-нчи номурдагы оюнчусу деп айткыча каршы жүрүш бар, пас жана бардыгы өз мугундан. 5-нчи Самандар Ризомов, 7-нчи Шафхат Халимов, 8-нчи Мухаммаджон Шарипов, 11-нчи Икболи Васидзода, 12-нчи Умет Кузиев, машыктыруучу Хайдар Пайраф Вахидов. Демек Пайраф Вахидовдун кол астында ойноп жаткан Тажикстан оюнчулары 2-нчи таймдын жүрүшүн жакшы баштады. Аны соңуна чейин дал ушундай чабуул артынан чабуул менен уланталабы көрөлү. Кызматыңыздага мен Бахтияр Кыдыралиев болмокчумун дегиче сок орналабы дейбиз, бирок жок. Азыр эреже бузуу дагы катталган жок. Тажикстан болсо жүрүштө пас, дагы бир ирет дарбазанын сыртын көздөй оюнчу жакынкы алыскы бурчка тагыраак кирип барган болчу дагы ал пасты толук дарбазага сокку жолдоо мүмкүнчүлүк жаралган жок. А бирок бурчтан чыгарып берүү орун алат 8-нчи номурдагы Мухаммаджон Шарипов. Ашыкпай кирип барды Шарипов, узаткан пас жана 7-нчи номурдагы Шафкат Халимовдун соккусунан кийин Равшан Элибаев чабуулду оң канат менен баштап берди. Өзбекстан жүрүштү сокку жана бурчтан чыгарып берди. Эми Тажикстанга коргонууга туура келет. Бул Дилшот Рахматов болчу, 7-нчи номурдагы Өзбекстандын капитаны. Жана дагы бир сокку, гол! Дилшот Рахматов мына мынтип алыстан жолдогон соккусу жыйынтыгы голго айланып олтурат. Демек Өзбекстан буга чейинки Афганистан менен болгон беттештин тагдырын кайталоого жакындап бара жатат. Аларды 5-1 эсебинде уткан, буга чейин Непалды 5-1 уткан, азыр эми Тажикстанды дагы 5-1 утабыз деген ойдо болсо элек. Азыр Өзбекстандын баштоочулар штабындагы өкүлүнө сары айып кагаз көрсөттү. Ливандык башкы калыс Халил Балхашан жана Өзбекстан жүрүштө 4-нчү голго жакын абал дегиче жолдонгон соккуну бул ирет Мурадулло Аликулов толук көзөмөлгө алды. Мотор
İhtiyar Ropiyev bolsun. Bu beteşte aktif bolğa aşığıp turgan uçuru jana Özbekistan'dı. Da bir soqqusu. Bul ret Muradullo Alikulov kol menen emes, mana buttu but menen tosuq argası boldu. Sebebi kol menen tosqonda ayrım uçurda kuattuu soqqu buttan ары ötüp jatqanındagı gör dostlar, baykaylı. İlhamjon Hamroyev uzatkan pas da bir soqqu. İhtiyar Ropiyevden orun aldı. Emi Muradullo Alikulov. İşelim de oyunu kaçırışı gerek. Aldı uzatılan pas. Karadan Tareksiz Kuziyev. Cana Ravşan Elibayev. Kuziyev menen hazır aldın torop çıkıda hiç kandayına kamrapta koygon jok. Koygonum sokkunun müzini şenimde kaytardı. Alıstan daha bir sokkun Halimov Şafkat. Canan Özbekistan karşı yürüştü. On kanat menen arka uzatılan pas. Muradullo Alikulov. Aldığa çağırdı ne pastı. Karamızlar çıkanday geleme çazgırı soku cintiği tamay bolup çıkan jok. Bu ret onun için omurda Davron Choriyev çoldu on soku. Tacikistan aldığa uzatılan daha bir pas. Darvazadan albette alıs bardı qavaldı toluq. Gözüm öldü alıp turgan bolçu. Арттан Равшан Элибаевты алуга кошкон болчу. Королу. Жакшы чыкты сурулуп, алыстан жолдонгон соку жыйынтыгы. Намтип дарбазадан Равшан Элибаев албетте топту оюнга кошот. Айзали Сардоровтун бутунан чыгып кеттүү деген эмес, бирок калыс кайрадан чечимди өзгөрттү. Айтор Гөрөлү. Идрис Йоров топто. Алдыга узатылган пас, Натай Чата. Дилшат Чалломов. Алды көзөмөлгө алышы керек. 13-чү номердагы Тажикстандын оюнчусу жакшы мына столпто ойнотот дегиче Бахтияр Солиев мүмкүнчүлүгүн колдон чыгарды. Жана 3-чү номердагы мен жаңылышпасам Машрап Адиловко сары айып кагаз көрсөтүлдү дагы. Буга чейин менимче ушул каршы чабуулда оюнчуну тартып койгон болчу. Айзали Сардоров анын оюн бүгүн бардыгы окутат. Балким Сардоров бул беттеште
Арттан ойнойбу дегичи. Чыгарылган пас. Өзбекстан көзөмөлдү. Баев оң канат менен Өзбекстанда бир жүрүшү, бирок бул ирет пас окшошкон жок. Машрап Адилов узаткан пас. Артан. Кузиев кеч кана фол жасалган жок, демек Өзбекстан чабуулданса болот. Артан көзөмөл менен бардыгы. Соку жолдоно жок, азырынча албетте пасташуу бул негизги максат жана таптакыр туура эмес багытты көздөйт Дилшот Рахматовдан. Соку орун алды. Хамидов. Жаңылышты Хамидов каршы чабуул жана сокку. Кайда? Илхамжан Хамроев жакшы кирип барган болчу, бирок тамай сокку жолдош керек болчу. Жатан Мурадулла Аликулов топту өз колуна алды. Арттан Өзбекстан көзөмөлдү. Алдыга узатылган пас азыр согончок менен кандай? Километр гутун, бирок дарбаза чен. Мында абалдарды оңой менен колдон чыгарбайт болушу керек. Ха келет дегичи, мына мынтип эми топту артыбызда калтырды дагы. Кызыл түстөгү Тажикстан оюнчулары өз чабуулун улантабы деген мисал, бирок жок, жаңылышуу. Экинчи таймда командалар мына фол жок ойноп атат. Бул дагы чанда кездешүүчү нерсе. Алыстан
Дилшот Саломов. Бахтер Солиевке узаткан пасты. Солиев бул ирет. Алдан топту кабыл ала алган жок. Аныңыздар өтө жоң прессингтен ийгиликтүү чыгып кетти. Сокку жана ушул жерде калсыныч кырды жаңырды дагы. Биз болсо жүрүштүм. Мындан ары да улантып көрөлү. Атаандаш канчалык прессинг көрбөсүн. Бардыгы. Өзбекстан. Станын прессингине чыгууга ашкан болчу Дилшот Саломов. Өз ишке жарай өчү. Азыр Таджикстан пас жана кайда Файзали Сардоров. Мындай мүмкүнчүлүктү киргизиш керек болчу. Ustan çıkarıp veriyorum Özbekistan oyuncuları. İşke aşırat. İlhan Can Hamroyev. Kompas, Natıcata. Tam tip Özbekistan. Tübüzde kaytardı toptum. Керемет пас ушул жерден сокку дагы орун алганы менен эми каршы чабылгандай болот. Көрөлү. Дагы бир сокку, каршы жүрүш. Байкайбыз. Бахтияр Солиев жаңылышты жана бардык эле оюнчулар эки жактан тең чарчап чалыкканына байланыштуу чабуулдар өз максатына жетпей турган учуру. Алыстан Файзали Сардоров. Албетте алыстан дагы сокку керек. Экинчи таймдын жарым артта калды. Ал ортодо Өзбекстан болсо мынтип топ болгон көзөмөл жүргүзүлдү. Улантууда Үмөт Кузиев. Пас жана байкайлы путту кармап Рустам Хамидов азыр жатып калды. Чынында эле топту мына ошол тээп жаткан учурда бутту төсүнүп кирип барган. Бирок буттун мына ошол ичке тарабына тийгенде кандайдыр бир деңгээлде качылы бир деңгээлде буттун орто дегенбиз. Хамидов талан таштап кетет дагы ордуна Игболы Васит Зота оюнга кошулду. А биз болсо байкайлы арттан Өзбекстан жүрүшкө барууда Равшан Элибаев. Жүрүш Таджикстандын оюнчуларында Үмөт Кузиевке пас узаткан Мухаммеджан Шарипов. Ал эми Үмөт Кузиев азырынча өз оюнун таба албай турган учуру. Акайлы жакын пастар менен Thank you.
жакшы узатылабы. Жанан дагы бир фол. Антип 2-чи таймдагы эки команданын тең алгачкы фолдору. Шафкат Халимов тарабынан эреже бузулган дагы. Эми көрөлүм 11-чи Катарстандагы Акбар Усмонов. Сыр стандарттык абалдан пас узатып койотко деген биз албетте дал ошондой команда өзүнүн жүрүшүн ишке ашырууну ойлогону менен ал нерсе толук мүмкүн болгон жок. Усмонов жабык жакка туруп алган. Алыстан жолдонгон сокку Солиевден орун алды. Өзүмөлгө алды топту. Капитандын жаңылышысы жыйынтыгы эсеп 4-1. Албетте бул жерде Акбар Усмоновка тамай тээп коюудан башка эч кандай айла жок болчу. Дилшот Саломов топту караңыздар, жаңылышты, андан ары өзүнүн тең салмактуулугун жоготту. Акбар Усмонов болсо ал катачылыкты болду. Дагы эсепти 4-1 айланты. Өзбекстан буга чейин 2 жеңишти 5-1 эсебинде уткан болчу. Демек дагы бир гол киргизсе Тажикстанга анда өзүнүн рекордун кайрадан кайтылган болот. Бул турнирдеги жана менимче баардык беттештер 5-1 эсебинде жеңи бул команданын туруктуулугунан кабар берет. Тегиче Тажикстан жүрүштү. Дилшот Саломов. Саломов өзү топту. Идрис Йоров учана. Идрис Йоровтун сокусунан кийин эми лардын баардыгы артты көздөй кайтат дагы. Коргонуу өтөт. Равшан Элибаев арттан жакын пас менен. Отурган пас. Сарайып кагаз 8-чи номурдагы Хуснидин Нишоновка. Менимче колуна тийип калды же ордунан жылбай койду болуш керек. 5 метр аралыкты сураганда анан ал жылбай койгондо албетте ага топ тийип дал ошол иштен дагы сары айып кагаз көрсөтүлдү. 7:04 калган учур. Өзбекстан башкаруучулар штабына ыраазы бул чечимге. Дегиче Дилшот Саломовдон дагы бир сокуну көрдүк. Шан Элибоев. Жанан. Ойну улантканса дагы.
Sardorov. Topu ilip kana koygon bulçu. Kim jerinden кубатты сокку Тажикстан оюнчуларына азыр жетишпей жаткандыр канча дагы. Плант көрөбүз. Дилшот Саламов өзү алыстан сокку Файзали Сардоров аны коштоду. А бирок эки соккуну тең Равшан Илибаев алып чыгып кетти. Дагы бир жүрүш жана гол. Эсеп 4-2. Файзали Сардоров. Мен тип канча дагы бул жүрүштө өз сөзүн айтууга жетишти. Чабуулдун бардыгын Дилшот Саламов баштап берди. Ал эми Солиевден жакшы пас орун алды. Жинтеги Файзали Сардоров Тажикстандын экинчи голун Өзбекстандын дарбазасына жолдогон жетишти. Жалпы эсеп 4-2. Кузиев. Дал ушул беттеште Тажикстан Өзбекстандан болушунча утулса да аз эсеп тоттуш керек, жок дегенде тең чыгууга болуш керек. Ал нерсе Тажикстандын ошол кийинки этапка чыгуусуна мыкты шарт түзүп берет. Боев узаткан Солиев жаңылышты каршы чабуул Өзбекстан оюнчуларынын карамагында жана бурстан чыгарып берүүнү көрөлү. Аны ким ишке ашырат? Албетте буга чейин деле стандарттык балдарды Илхомжон Хамроев ишке ашырып аткан болсо, азыр дагы дал ошол Илхомжон Хамроев барды. Сокку. Сол канатка чыгарган болчу топту. Чаномном тип. Акырына чейин топ көрүшкөн Хосниддин Нишонов. Ана ким кайда деген дагы кол жаңсоосун чыгарды. Соку бул рет. Родулло Аликулов бардыгын көзөмөлгө алды. Пас. Соку натыйжада Файзали Сардоровду. Алдыга узун пас чыгарыш керек болчу. Сардоровдун сокусунан кийин бурчтан чыгарып берүү дагы орун алат. Турду топтун. Өкмөт Кузиевдин ордуна Рустам Хамидов оюнга кошулду. Рустам Хамидов алыстан өзү сокку жолдоп көрүүнү менен Өзбекстанды каршы чабуулга бара жатат жана сокку жолдону жок. Дилшот Саломов үзөмөлгө алды жана фол Тажикстанга. Фолдордун саны 1-2. Пас окуу дарбазанын үстүнө тирек үчүн сыйпап өттү топ. Рустам Хамидов
Хамидов өзгөрөк жазгырып барууга ашыкканы менен анын оюну дилем анчен окшошпой турганын көрдү достор. Хамидов азыр кысымга алууга ашыгууда. Өзбекстан оюнчуларынын чеберчилигин байкасаңыздар керек. Ар бири кимис кайсыл жерде жайгашканын толук билет. Демек тийиштүү убакыттан ашыгыраак кармап койду топту Равшан Элибаев. Жана бул да болсо Таджикстандын оюнчуларынан топту өз көзөмөлүнө алып жакшы бир чабуул жүргүзүп алууга болгон мүмкүнчүлүк. Файзали Сарторов азыр алыстан сокку жолдоп салышы ыктымал. Жок. İdris Yorov Eko birbirine bağlanışkan. Beşinci tala oyuncu demek Tacikistan'da payda oldu. Dilşot Salomov özünüzdür gördü rastar. Namıntı pazar. Dilşot Salomov topta. Sardorov. Şana beşinci tala oyuncu demek. Oyundan da olup Özbekistan'a 5. golünü giriyor. Mümkünçülük veriyor. Hazır Fazal Sardorov çağılıştı. Darbazağa sokku. Abirok darbazanın üstün gözde bir de götürüp gitti. Önce dağı Dilşot Rahmatov. İki komanda zaten Dilşot degen isimdiler. Kapitan bugün. Kaylı Tacikistan Salomov Yorup Minin Cana Darbazanı Cakın Kıyatırı Geçin Komandanı Golu Kucuruştan Sağ Top Kaldı Ceke Meceke Uzatılan Pas Soku Cana Faysali Sartorov Buyur et Dilşot Rahmatov'tun Sokusun Başı Minin Onda Kötü Degen Ova Albette Hazır Bardığı Өзүнүн оюнун мыкты деңгээлде көрсөтүп жаткан учур 2 мүнөт 50 секунд убакыт калды байкасаңыздар. Бахтияр Солиев. Бахтияр Солиев пас узатабы өзү топту кармап барып жаткан болчу. Жыйынтыгы дал ушул Өзбекстандын оюнчуларынын бутунан топ баланы таштап кетти дагы. Тайм-аут албетте. Командага кайсыл бир деңгээлде бул тайм-аут ийгилик алып келиш керек болчу. Тажикстандын башкы саатчысы Пайраф Вахидов тайм-аут алгандан кийин оюнчуларына жакын чакырып алып көрсөтүп жатат. Бул болсо Өзбекстандын башкы саатчысы назарыңыздарда Бахадир Ахмедов. Мына эми тайм-аут алган команда назарыңыздарда бул Тажикстан жана алар албетте бул капталсызынан топ оюнга кошунуп кандайдыр бир мыкты ишке ашырууга барат болушу керек. Демек тайм-аут жыйынтыкталды жана рөлү канча дагы алды толук. Жакын кубурчка дарбазанын көздөй түзөлө. Сокко жолдогон Равшан Элибаев. Өзбекстан жүрүштү. Ну,
ушул жерден. Топ Тажикстандын карамагына өттү. Бирөөбүз 5-чи тал оюнчу менен чыккан Тажикстан оюнчулары канчалык деңгээлде бул максатын толукканды ишке ашыра алат? Баш менен чыгарылган топ болчу. Өзбекстан Тажикстан чабуулун баардык артта калды. Сурой мынам тип экинчи калыс Өзбекстан оюнчуларын бирге тордунан козгоп койду. Жок, хазыр Идрис Йоров тумбутнан топну таланып таштап кеткенин. Башкы калыс Тамай байкаган. Көрүбүз, чарылган пас, соку жана дагы бир соку орун алышы ыктымал. Чыгартып көздөй. Рафсан Элибаев топту ашыкпай чийинден алып өткөндөн кийин жарым талаадан андан кийин пасты ашыгып берип коюп дагы чыйынтыгында Тажикстан кайрадан 5-чи тала оюнчу менен жаңылышу соку гол. Эсеп 5-2 жана бул беттеште бул оюнда Өзбекстан 10-чу номердеги оюнчусу Даврон Чориев дубль жасады. Буга чейин экинчи голду киргизген болчу. Эсеп болсо деп аташты голдонду дагы дарбазага жолдошу. Эсеп 5-2. Алстан соку. Бактар Шолиевтин колуна топ тийген. Жүрүштөр Өзбекстан мынам тип чабуулга бара жаткан учур алыстан соку жолдоно эми гана соку жана Азамат Шавкат Халимов керектүү жерге өз ордунда болду дагы 6-чы голдон сакталды дагы бир соку жана ушуну кайталоодон көрүшүбүз керек себеби бул дарбазага кирдиби же кирген жокпу бул соку жок келген эмес экен үстүн бүтүп эч кетип эле жерге чийинин сыртына чыгып калган Сарторовтан тогуздукка соку орун алды Файзалиев Сарторов жана 10 секунд убакыт калганда дагы бир соку бул ирет дагы Равшан Элибаев абалды көзөмөлгө алган болчу кандай керемет пас болгону бул абалды колдонуш керек болчу Өзбекстан оюнчулары Мунасага түбөгүчкө тийип кайтты жана Мурадулла Алыкколов тең соңку секундада мынтип
болдук алдансак табын. Эсеп 5-2 Өзбекстан Азия Кубогуна Б тайпасында биринчи орун менен чыгат. Ал эми Тажикстан болсо, албетте кийинки мушул Афганистан менен Непалдын оюнун чечүүчү күчү керек болуш керек. Өтөт. Качылып бирден келген Тажикстан эми кийинки этапка чыгууга мүмкүнчүлүгү чоңураак. Ардактуу спорт сүйүүчүлөрүм, кызматыңыздарга Кыргыз спорт өзлөгүнөн жалпы жанат болдук. Кийинки оюндардын амандашууна чейин эч кайда салаңыздар. Встречайте! Новый тариф для народа Кыргызстана. Тариф «Эльдики» – это бесплатное мобильное телевидение на любом устройстве. Гигабайты мобильного интернета, безлимитные социальные сети и мессенджеры, а еще бесплатные звонки на все мобильные номера страны. Это все тариф «Эльдики» плюс «Мегаком ТВ» от государственного оператора сотовой связи. Сервисом BTBPay от Baitushum оплачивать покупки стало еще проще. Привязывайте свою карту Visa от Baitushum к смартфону или смарт-часам. BTBPay. Покупки в одно касание.
сожалению, сегодня ваша команда уступила, и задача для выхода из группы очень усложнилась. Какие у вас вообще ожидания от матча соперников? Ну, первый тайм мы начали хорошо. В конце потеря концентрации привела гол в раздевалку. И во втором тайме мы поменяли, решили сыграть по-другому. Ну, пару ошибок ключевых, и результат проиграли крупно, получается. Нам надо было рисковать, потому что мы не хотели зависеть от игры Афганистан-Непал. Поэтому рискнули, но не получилось. И какие у вас ожидания от этого матча будут? Ну, что будем ожидать? Что будет, то будет. От нас сейчас еще ничего не зависит. Будем, в принципе, ждать Афганистан-Непал. Посмотрим, что получится. Хорошо, спасибо. Любил. Спасибо. Вашим игроком матча, какие у вас эмоции? Не понял вас. Эмоции. Можно погромче чуть-чуть? Вам скажите, я не знаю. Чуть-чуть погромче. Какие у вас эмоции от данного матча, от данного турнира в общем? Погоня лучше места. Лучше чем? Бой дадим, бузират, лучше места. Какие проиграли? Проиграли, никаких эмоций. Вы недовольны своим выступлением, выступлением команды? Баромат, друзья, мы не кем наш, охиром бузмон, друзья, не стем, бузи без этого мы охиром бузда бускали. Первые игры сыграли хорошо, но вот последняя игра, мы недовольны игрой, как мы сыграли. Здравствуйте, с победой вас. Спасибо. Ваша команда одержала 3 победы в 3 матчах. Поздравляю с выходом. Какие у вас эмоции, какие у вас вообще, как бы, оправдались ли все ваши задачи, цели? Да, оправдались. У нас задача была первое место занять, 3 игры выиграть. Но это нам удалось, мы очень рады. Но есть у нас все равно что-то, там ошибки, эти ошибки мы будем работать. Будем готовиться на чемпионат Азии в Кувейт. Ну, я с результатом доволен. То есть результатом игры всей команды вы довольны? Да, довольны. Спасибо вам. Спасибо.